Саламатсыздар урматтуу менин кичинекей бөбөктөрүм, кутман таңыңыздар менен. Өзүңүздөр билгендей ар жекшемби биз өзүбүздүн эфирге өтө таланттуу жигиттерди, кыздарды, бөбөктөрдү, досторду чакырып алып, мыкты эфир кылып сүйлөшүп отурабыз. Бүгүн дагы бизде өзгөчө коноктор бар. Сиздерди дароо эле тааныштырып кетейин. Азамат Токталиев жана Токтобеков Бекмат деген кыргызымдын кыраан жигиттери келип калды. Ак калпактарын кийип алып. Кандайсыңар жигиттер? Жакшы. Жакшы келдиңерби? Жакшы. Маанайлар жакшыбы? Ай азаматтар, биринчи өзүңөрдү мен атыңарды атап кеттим, анан өзүңөрдү толук тааныштырып, кайсыл мектептен келдиңер, эмне кыласыңар, кезек менен тааныштыралы, андан кийин эфирибизди дагы уланталы. Саламатсыздарбы? Мен Токтобеков Бекмат. Мен болсо Военный Антоновка мектебинде окуйм. Менин кызыкчылыктарым бул болсо теннис, шахмат жана ошондой эле актерлук, чеберчилик. Азамат, актерлук, чеберчиликке кызыгасың? Мен Токталиев Азамат. Военный Антоновка мектебинин 9-Г классынын окуучусумун. Кызыккандарым бокс, волейбол, еще ырчым. Ырчысың еще. Ай Азамат. Бул ырчы деп калдың, ырчылыкты деги эле баягы кызыгып, кадам таштагандан канча жаштан баштадың кызыгып? Мен өзүң үнүңдү байкайт, мен ырдай экенмин, ырдай алат экенмин деп. Кичинекей кезимден ырдап жүрөм. Кичинекей кезиң эле. Ага кошумчалай вокалга барасыңбы же өз алдыңча ырдайсыңбы? Вокалга барабыз. Азыркы убакта өрдөн үстүнөн жакшы иштеп жаткан болчу экен, Ай Азамат. Келиңиз, Бекмат мырза. Шахмат. Мен негизи өзү шахматты көп түшүнбөйм, шашкин ойнойм да. Бул шахматты ойнош оңойбу, оор кыйынчылыктары барбы? Шахматты негизи өзү сүйүп ойнош керек да, анткени шахматты сүйүп ойнобосо аны анчалык жакшы ойнолбой же жакшы ойнолбой калышы. Өзүңдүн баягы көздөгөн максатыңа утам дегенге жетпей калышы мүмкүн, Жетпей калышы. Мынакей, өзү шахматка кызыгып жүргөн кичинекей бөбөктөр шахматты үйрөнүп ойнош үчүн бул жүрөктөн сүйүп ойнош керек дейт Бекмат мырза. Азамат, дагы кошумчалап айтып кеттиң, мен келечекте актер болгум келет деп. Актер Кыргызстандагы баягы актерлорду көрүп, ушундай актер болсом экен деген актериң барбы? Билбейт экенмин, актерлор көп тааныбайм, бирок эме кинолорго тартылгым келе берет да. Чет элдин актерлорунанчы? Биз барыбыз таанып жүргөндөр эле Брэд Питт, Дженнифер Лопес, Леонардо Ди Каприо дегендер. Ошондо сен Голливуд жылдызы болгуң келет турбайбы, туурабы? Ай Азамат, ойлогон ойго баягы аракет кылып жеткенге мүмкүнчүлүк берсин. Сен азыр алдыда ойлор барбы? Мен актерчулукка тапшырсам, окусам деп пландар? Планда ушундай тапшырсам, бир жерге кирип ойносом деген, кастингден өтүп, бир киного тартылсам деген ойлор бар. Ай Азамат. Азамат мырзага суроо берели. Мынакей Азамат, сен дагы айтып калдың, ырчылыктан тышкары мен бокс менен алек болом деп. Бокс чебери болуш үчүн агайдын айткан сөздөрүн эмнелерин угуш керек, кандай кадамдарды, эмнени кылыш керек, эмнени кылбаш керек? Азыр бизде бокска кызыккан бөбөктөр абдан көп. Аларга бир жакшы пайдасы тийеби деп ойлойм, сенин жобуң. Мен бокска барган эмесмин, бирок өзүм кызыгам да. Сен барган эмессиң? Барган эмесмин, өзүм кызыгам. Өзүм ошо мындай көбүнчө эмелерден соцсеттерден көрүп калып ошол алдыда барып катышайын деген, жазылайын деген ойлор барбы? Бар. Ай Азамат. Мынакей Бекмат, сенин азыр сүйүктүү эжеиңерди мен угуп калдым, жакында эле менин балдарым Сармерденге бар дейт. Ошолчунбу? Сармерденге барып, биринчи орун албасак да, экинчи орун алып калдык да. Экинчи орун. Ал эч нерсе эмес. Эң негизгиси ал жакта катышыш да. Ар бир силердей болгон бөбөктөр катыша бербейсиздер, кыйын болгонуңар үчүн ошол жерге барып катышсыңар деп ойлойм. Ошо Сармерден тууралуу сүйлөшөлү. Эмне кызыктар болду, байгелер кандай болду, канча бала катышты, каяктардан келди, ошолор тууралуу айтып берсеңер кененирээк. Байгелер өтө эле чоң болду. Алар мектепке бир уткан командага боз үй бермек да. Кыргыздын боз үйүн мектепке боз үй бермек. Анан жана ушу катышуучуларына дагы ар кандай сертификат, диплома, бир байгелүү белектер да бермек. Анан биз актан канча аябай 2 жумада, 3 жумада катыштык Сармерденге.
Сармерден даярданып анан ушу барган күнү салгылашуу баягы жарышууда экинчи орунга ээ болуп калдыңар э. Биринчи орунда кайсыл жак алып кетти? Биринчи орунда таластык кыздар алып кетти. Алар болсо алыс жактан келип, шаңдуу келип, өзүнүн орун алып кетти да. Мынакей таласымдын кыздары Азамат алыстан келип, биринчи орунду алып кеттире. Таластык кыздарга салым жолдоп койчу, сени көрүп, утулуп калган балдар турбайбы депти. Келгиле, эми Азамат сен айтып калдың баягы ырчылык деп. Сиз бизге бир ыр дайындап келдиңизби, аткарып берейин деп. Кандай чыгарматка дайындап келдиңер? Көчмөн ыры. Көчмөн ыры. Өтө керемет. Кыргыздын улуттук көчмөн ыры. Мынакей урматтуу бөбөктөр, бизге Азамат мырза көчмөн ырын дайындап келиптир. Келиңиздер. Мен да кызык болуп жатат. Азамат баягы көп сүйлөбөй, олбурлуу, өтө бир серьезный болуп отургандан карасам жакшы бир аткарат деген ойдомун. Андыктан экранга жакын отуруңуздар, Азамат мырзанын көчмөн ырына күбө бололу. Азиянын талалары дүңгүрөп, ат чабыштан адамдагы сүрдүгөт, балбан күрөш, шер одарыш көк көрүп, айгайынан жансызга да жан керек. Кең ала тоо турагын кылымдарга турарын жеңиштерге чакырат. Манас таган ураны, шумкаларын мүнүшкөрлөр камдасын, тулпарларын саяпкерлер таптасын. Ордо атып бүркүт салып күлүк чар, ар бириңде ата салты жашасын. Кең ала тоо турагын кылымдарга турарын жеңиштерге чакырат. Манас таган ураны, толук элдин толкуну, көрккө теңеп Алатоонун коюну, бүт дүйнөгө даң азалап кыргызды, жашай берсин көчмөндөрдүн оюну. Кең ала тоо турагын кылымдарга турарын жеңиштерге чакырат. Манас таган ураны, кең ала тоо турагын кылымдарга турарын жеңиштерге чакырат. Манас таган ураны, манас таган ураны. Ай Азамат, кол чабуулар болсун. Азамат мырза көп сүйлөбөгөн менен чындыгында абдан таланттуу ырт экен, Кыргыз эстрадасынан кимдерди өзүңө мындайча айтканда кумир тутасың десем болот? Кумир туткан деле
Жок. Ырчың жок. Өзүңө өзүң ырлайсың. Ай Азамат. Ата энеңе арналган ырларың барбы? Азырынча жастыра элекмин. Бирок баягы кызыгып ошонун үстүндө жүрөсүң, а? Ай Азамат. Келгиле эми силердин мектебиңерге кайрылалы. Мектепте эмне жаңылыктар болот? Кандай окуп атасыңар? Эжейлер кандай? Достор, классташтар эмне ийгиликтерге жетип атасыңар? Мектепте мындакындай эле баары жакшы. Мугалимдер өзүнчө окуучуларды окутуп жүрөт. Биз мугалимдерди угабыз, кээ укпайт дегендей. Мектепте жакшы бир окуп, дал ушу силердей болуп ийгиликтерге жетиш үчүн мектепте өзүң кандай алып жүрүш керек? Эмне эрежелерди сакташ керек? Мектепте эң эле башкы нерсе бул тартип деп ойлойм. Кийин тартип жок, эчтекени билдирбейт да. Кийин тартип менен ар бир нерсеге жетишсе болот. Ушундай эле билим окуу. Билим окуу, өтө керемет. Биздин баягы мынакей окуу деп айтып калдык. Жазуучу чоң адамдар бар, өзүңөр билгендей. Кайсыл улуу жазуучу акындардын чыгармаларын көп окуйсуңар? Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу дегенди окугам. Анан Жамила, Гүлсарат деген көптөгөн, Бетме-бет деген, калтырбай окуп келесиңерби? Ооба, бир айда бир жолу окуйбуз. Эми Азамат, азыр биякта эжейлер көрүп, силерди көрүп абдан сыймыктанып атса керек. Эжейлерге бир жакшы кабыл тилек айтып кетпейсиңби? Силерди көрүп абдан сүйүнүп калсын. Сизге кезек беребиз анда. Салам айта кетсем, мен бул биринчи иретте өзүм ата энеме салам айткым келет. Жана ушундай эле класс жетекчилериме, досторума, классташтарыма, чоң ата, чоң апама, тайне тайтама чоң ысык салам айтам. Мынакей, сен азыр энелер тууралуу, апаң тууралуу сөз кылып калдың, Сенде дал ушул Азаматтай бир ырдоо же ыр окуу талантың барбы? Ооба, албетте. Мен сүйүктүү эне тилде сүйлөйлү деген чыгармам бар эле. Барбы сенин? Мынакей карагыла достор, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дегендей, Бекмат дегеле баягы шахмат ойнобостон дагы башка нерселерге актёрго кызыккандан тышкары дагы ыр менен окуу менен алек болот экен, Эне жөнүндө баягы Эне тил деген жакшы бир чыгармасын бизге дайындап келиптир. Досторго силерге кызык болуп жатса керек, мага да чындыгында кызык болуп жатат. Андыктан экранга жакын отуруп биргеликте Эне тил ырын угалы. Қалған өз өлкөң өз тилиң болгон үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкул делип эл алдына чыга албаган сүрүү болот. Өз тилиңе кыргыз курба, бөлөк тилде маек курба. Намыстан кын карап турба, Биз кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү. Кылымдарды карыткан эй тили бизди, башкаларга кызыктырып үйрөтөлү. Кел кыргызым кыргызча сүйлөшөлү. Миң жылдык жолду улап жашап келген, сөздөрүн асылдардын тилин берген. Кыргыздын чоң байлыгы эне тили, кылымдар карыса да кемибеген. Байлыгы сөз мааниси чектелбеген, 6000 жашап келет
сезелтеден манасты берген дилим адамзатка кыргызга сыймыктанчу демди берген өз тилиңе кыргыз турба бөлөк тилде маек курба эне тилин чаңгандарды намыстан кын карап турба биз кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү эне тилин билбегенди сүрдөтөлү кылымдарды карыткан эй тили бизди башкаларга кызыктырып үйрөтөлү кел кыргызым кыргызча сүйлөшөлү биз кыргыздар кыргызча сүйлөшөлү эне тилин билбегенди сүрдөтөлү кылымдарды карыткан эй тили бизди башкаларга кызыктырып үйрөтөлү кел кыргызым кыргызча сүйлөшөлү Силерге чоң рахмат. Ырчындыгында жакшы, керемет. Келип бергениңерге чоң рахмат. Дагы да ийгиликтерге жетише бергиле, өйдөлөй бергиле, өсө бергиле. Азамат сөзсүз бокска катыш, Кыргызстандын желегин алдыга чыгар. Сени ойлойм, Бекмат, чындыгында баягы мен сени көрүп туруп эле билип атам, сүйлөгөнүң, ар бир сөзүң ордордунда. Чындыгында мектепте дагы сен досторуң да жакшы бир сый-урматта сыйлайт экени көрүнүп турат. Андыктан мыкты ийгиликтерди жарата бер. Кыргызстандын бир келечектеги чоң өзүң айткандай Голливуд жылдызында жылмайып турган мыкты актерлордон бол. Биздин эфирибиз силер үчүн ар дайым ачык, келип тургула, конок болгула. Ийгиликтерди эле, медалдарды көтөрүп келсеңер, биз сиздерди кубануу менен тосуп алабыз. Мынакей урматтуу бөбөктөр, бүгүн бизде өзгөчө таланттардын ээси, ырчы, шахмайсы, актер дегеле бардык жактан таланты бар Азамат Токталиев жана Токтобеков Бекмат деген мыкты жигиттер болду. Силер менен азыр кайрадан эле баарыбыз күтүп калган Роза апабыздын жомогу сиздерди күтүп турат. Андыктан экранга жакын отуруңуздар. Роза апабыздын жомогуна баарыбыз биргеликте көрөлү. Саламатсыңарбы, мен бөөктөрүм. Анда эмесе мен бүгүн дагы силерге жомок окуп берейин. Ошон үчүн экранын алдына жакын келип, менин жомогумду бирге угайлы. Мен силерге бүгүн көмөч нан деген жомокту окуп берем, балдарым. Анда эмесе тынчтанып угуңуздар. Илгери бир абышка менен кемпир жашаптыр. Бир күнү абышка кемпир мага көмөч нан бышырып берчи деп суранат. Унуңуз жок болсо эмнеден бышырам? Кемпир, сен кампаны шыпырып, булуң буруштарды кырып көр. Un чогулуп калат. Кемпир un салган кутунун түбүн шыпырып, кырып, эки уч un чогултуп, каймакка камыр жууруп, майлуу кылып, меште көмөч бышырды да, муздагсын деп терезеге койотурду. Көмөч нан жата бергенден тажап, томолонуп терезеден текчеден полго түшүп, андан ары эшиктен томолонуп чыгып чөптөн жолго түштү да, андан ары жол менен томолонуп жөнөдү. Көмөч томолонуп бара жатса, алдынан коен чыгат. Көмөч, мен сени жейм. Жебе мени, койнек, андан көрө мен сага ырдап берейин, деди да, ырдап кирди. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калдым, сенден
Koyon oңой эле кетип калам деп көмөч андан ары томолонуп кетип калат. Koyon аны караган бойдон кала берет. Көмөч томолонуп токойдо бара жатса, алдынан карышкыр чыгат. Көмөч, мен сени жейин. Жебе мени, көк жал карышкыр. Кел андан көрө, мен сага ырдап берейин деп да көмөч ырдай баштады. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, сенден карышкыр оңой эле кетип калам, деп көмөч андан ары томолонуп кетип калат. Карышкыр аны карап кала берет. Томолонуп бара жаткан алдынан аю чыгат. Көмөч, мен сени жейин. Кайдан сага? Мени жемек майтаман, андан көрө мени ырымды уксаң, деди ырдап кирди. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, сенден оңой эле кетип калам. Көмөч андан ары томолонуп кетет. Аю аны артынан карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан түлкү чыгат. Саламатсыңбы көмөч? Сен кандай татынакайсың? Көмөч, мен сени жейм. Түлкү, мени жебе. Кел андан көрө мен сага ырдап берейин, деди да ырдап кирди. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде музатылгам, мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, мен аюдан кетип калгам, сенден түлкү оңой эле кетип калам. Абдан сонур экен, деди куу түлкү. Бирок көмөч, мен карып калдым. Кулагымда жакшы укпайт. Менин мурдумдун учуна отуруп алып, дагы бир жолу ырдап берчи айланайын, дейт куу түлкү. Анын ырын мактаганы үчүн көмөч кубанып, түлкүнүн мурдуна секирип отуруп алып, ырын кайталады. Чоң рахмат, ырыңды дагы бир жолу угайын. Менин тилиме отуруп алып, акыркы жолу ырдап берчи деп тилин сунду эле көмөч анын тилине секирди. А түлкү болсо ап деп көмөчтү жеп койду. Мына көрдүңөрбү балдарым, куу түлкү абдан куу болгондуктан көмөчтү мактап, алдап жеп коюптур. Бүгүнкү жомогубуз ушу менен бүттү. Саламатта калгыла, кийинки жолугушканга чейин. Мынакей урматтуу бөбөктөр, баарыбыз көптөн күткөн жомокту чыдамсыздык менен күтүп аттык элек. Эми жакшынакай көрүп, угуп, жакшы бир чыргап калдык десем болот. Сиздер менен кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Мен сиздерди сагынуу менен чыдамсыздык менен күтөм. Сиздер менен мен Нурболот Мырзабеков болдум.